Ассалому алейкум, каналыма кош келипсиздер. Подписаться кнопкасын басып, коңгуроо какканды унутпаңыздар. Эгер видео жакса, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Бүгүн сиздер менен өтө даамдуу, сонун жаркоп даярдайбыз. Ал үчүн керектелүүчү азыктар, сиздер үйүңүздөрдө бар азыктардан даярдасаңыздар болот. Алгач майды кызытып, этти кууруп алабыз. Этти туздап даярдап коебуз. Этке туз сиңип, аябай даамдуу чыгат. Андан кийин пиязды салып, пиязды дагы бир аз кууруп, эми сабизди салабыз. Сабизди дагы 2-3 мүнөт кууруп алабыз. Андан соң картошканын баарын салып, кууруп, буга суу кошулбайт. Ар бир кууруганыбызда бетин жаап, дымдап турабыз. Видеого ошол түшпөй калыптыр. Андан соң картошкадан кийин болгарский томатты салып, аралаштырып куурабыз. Татымына жараша туз, мурч, перец, приправаларды салып, ар кимдин өзүнүн табитине жараша салса болот. Дымдап коебуз. Картошка, эт аябай даамдуу, жумшак болуп чыгат. Мына биздин тамак да даяр. Аш болсун. Бетин өзүңүздөр шартыңыздарга жараша кооздосоңуздар.